Амансыздарбы? Алданып калдым деген карапайым калк, тыйылбаган көз жаш, үзүлбөгөн үмүт менен элибиз күн кечирип келет. Жоот коткон жообугабыз, кайсынысына ишенерибиз да билбейбиз. Сиздер көрүп турган Чүй боорундагы Сокулук районуна караштуу Ак жол айылы. Биздин редакцияга дал ушул айылдын тургуну Венера Ибраимбекова кайрылган. Венера айым ушул кичинекей үйдө 3 баласы менен күн кечирип келген. Ортончу уулу онкологиялык дартка чалдыкканын, ооруканада өткөргөн күндөрү тууралуу айтты. Жанагы онкологияда жатканда врачтардан назначение жазат, аптекадан алып келебиз. Аябай кымбат. Бир курс химиотерапиясы эле 100 миңден ашык болчу. Өзү сатып алчу химиотерапияны. Онкология иштеки бекер бербейт. Даже физраствор, шприц, система даже спирттан бери өзү сатып алчук. Жөн эле элдер айта берет да онкология бекер деп. Айка кошунадар барган чогуу. Онкология бекер, биз чогуу берген акчаны сен жеп атасың деп ушундай эле сөз болгон. Айка чыкырдым, келгиле, көргүлө онкологияны, кай жери бекер экен депчи. Только бекер берилген койка, башка эчтеке бекер жок онкологияда. Детский онкологияда мен 1,5 жыл бала мен жатып чыктым. 1,5 жыл лечение болдук. Үйдө болгон эмелерди башында саттым. Духовка, ковер, жарактуу буюмдарымды саттым. Айлам кетип ошо. Күнүгө эмеге частный эмелерге в лабораториядарга жазат аква, донецкий эмелерге анализ. Ага акча жетпейт. Бир күндө тапшырганда эң азы 5,000-6,000 тапшырчук. Косвенный спиной мозг тапшырабыз 2 жумада. Ар ай сайын 2 жумада тапшырабыз. Аны тапшырганда 14,500 тапшырасың. Кыргызстанга, Россияга тапшырсаң 16,500. Постоянно элдерден акча каражат сурай албайсың. Анан кийин бир мусулманский эме бар экен, ошолорго кайрылдым. Жардам бергилечи эмки химиотерапиясына деп. Экинчи курста алар келди, бабаны жаткан жерде тартты, баннердерди чыгарды. 20 миң топтоп беришти. 20 миң бир химиотерапиясына да жетпейт. Только бабаны жаткырып химиотерапия дары дагынга эле жетет да, физраствор, система, майда чүйдөсүнө. Химиотерапия алгандан кийин бала ар кандай тамак сурайт. Мама, палатада чогуу 2 бала жатат. Тиги бала эмне жесе, бул дагы жегиси келет. Мама, мен тең жегим келип атат, тиги жеп атпайбы деп. Иногда шарт келсе алып берем, шарт келбесе алып бере албайм. Үчүнчү химиотерапия алгандан кийин бала микроинсульт болду. Баспай калды таптакыр. 8 ай төшөктө жаткалды бала баспай. Коляскада сүрөп жүрүп, биякта кошуналардын коляска сурап, коляскада сүрөп жүрдүм. Памперс. Бала чоң зар, кичинекей зарды сезбей калды. Памперс да жатты. Ооруканада жаткан учурда биринчи айым Айгүл Жапарова рак илдетине кабылган балдардан кабар алган барганын, эне бала өз көйгөйүн жеткирүүгө аракет кылышкандыктарын, кичинекей Рамиз ага кат бергенин эскерди. Биринчи айым кеткенден кийин оорукананын жетекчисинен тил угушканын кошумчалады. Айгүл Жапарова онкология келген. Онкология келгенде ушунда да бабам кат жазган. Айгүл Жапарова лично колуна бергенбиз. Ушундай бизге жардам бериңиз. Биякта химиотерапия платный экен. Палата эле бесплатно болбосо, калганы бүт сатып алат экенбиз деп. Лично бабам ошо биринчи химиотерапия алгандан кийин лично колу менен жазып биз тапшырганбыз аны. Леди айтты: "Не может быть такое, что бесплатно", деди. Ким айтты? Леди. Айгүл Жапарова айтты. Айгүл Жапарова айтты, бизге ишенбей койду. Не может быть андай, биякта бүт бесплатно деп ал ушу менен кетти. Кеткенден кийин бизди ушу онкологиядын анда начальник онкологиянын старшыы Султан Амангелдиевич ал заведующий болчу. Биз жаткан биринчи химиотерапияга жатып, биринчи лечение алып атканда ушу киши заведующий болчу онкологиянын.
Ошо киши Айгүл Жапарова кеткенден кийин ал киши бизди урушту. Эмнеге силер антип айтасыңар? Эмнеге силер прямой мындай чыгасыңар деп? Биз силерге бербей атабызбы деп? Биз айттык анда давайте бизге химиотерапия бекер бергиле дедик. Бекер химиотерапия болгон жок бизге. Тап сатып келгиле. Лечение кыласыңар балдарында. Хотите, чтобы они выздоровели? Тап сатып келгиле деди. Биз издеп ошо аптекадарын издеп сатып алууга муктаж болдук. Акыры үйүмдү саттым уже. Акыры түбү бала өтүп кетти да. Канча аракет салсак да, канча акча салсак да баланы алып кала албадык да. Пересадка косвенный мозг деди. Пересадкага даярданып атканбыз. Пересадкага жетишем деп ойлогом. Пересадкага мен жетишем деп аракет кылдым. Балабызы пересадкага жетпей калды. Башында уже онкология айтса, пересадкага жетишесиңер десе, мен башында эле биринчи химиотерапия бүткөндө эле ушунда сатып туруп аракет кылып калганы менен топтоп баланы пересадкага жетиштирип алмакмын да. Пересадка кылган онкологияда балдар бүт тирүү, Кудайга шүгүр. Дайым тирүү болсун ушул балдар. Баягы каражаты жетпеген, баягы колуна келбеген. Бизге окшогон адамдарга балдар өтүп кеткен. Уулун сактап калууга далалаттанган эне өз үйүн сатып, учурда өзүнүн үйүндө квартирант болуп калганынан кеп салды. Калган акчасын каяка жумшагандыгын айтып берди. Балам чарчап калгандан кийин карыздар болуп төлөй албай, анан кийин моо үйдү сатып, ошо моо корпоративге кайрылгам. Арткан акчаны иштеп кетпесин деп, ушул жака барып үйлүү болбойм. Тамга койгом да. Бакыт деген начальниктер бар экен. Ошо кишиге кайрылсам, ооба биринчи этажга түшүп контракт түзүп бериңиз деди. Контракт договор түзгөндөн кийин алар менен алар ошо КСБ эмеге жөнөттү. Ушул жака барып акчаны төгүп келиңиз деп. КСБгеби? Ооба, ушул банкка барып, ушул жака акчаны төлөп, буларга чекти апарып, алар сүрөткө тартышып, анан кийин айтты. Эже 5.5 айдан кийин Кудай бүйрүтсө үй тиет деди. Өткөн жылы ноябрда баргам. Ушул ноябрдан баштап алар эсептеген. Кудай кааласа могу марттарда үй тийип калат деген. Март эмес, мартта бардым. Байке үй эмне болду? Мына договор бойдо келдим. Сиз айтканыңыз 5.5 айда тиет үй деп. 5.5 ай эмес, мен уже күткөнүмгө 9 ай болуп калды. Ай сайын барып, жума сайын барып уже тажадым. Барган сайын бай эже биздин эмеге акча түшөлөк. Акча түшкөндөн кийин биз чабабыз сизге деп атат. Үй издей бериңиз деди. Үй издеп 2-3 үй таптым. Алар айтканда первоначальный взнос кылабыз. Первоначальный взнос кылгандан кийин кайсы суммага койсоңуз ушуга ылайыктап биз үй алып беребиз деген. Первоначальный взнос мен берилген акчам общий 700 000 болуп атат. 120 000 мен алардын услугасына төлөгөм. Койгондон кийин айтышты, эже 5.5 айдан кийин сөзсүз үйлүү болосуз деди. 3 миллионга договор алар менен түзгөм мен. Анан кийин хозяйкадан суранып, майдын аягына чейин жашап турайм. Эптеп балдар школду бүтүп алсын дедим. Школду бүткөндөн кийин эже хозяйка айтты, чыгасыңбы, квартплата төлөп жашайсыңбы деди. Айлам кетип бара туратын жерим жок болгондон кийин өзүм үйүмгө кайрадан өзүм квартирант болуп калып, квартплата төлөп жашап атам. Бара туратын жерим жок. Кайрылсам алар айтты, эже бул ай квартплата төлөп туруңуз. Сөзсүз могу айдын аягына чейин квартплата бүткөн чейин биз үйлү кылабыз сизди деди. Мына абай бүттү. Мына экинчи ай келди. Кайрадан квартплата төлөш керек. Кайрадан бардым. Байке, эмне кылайм? Кайрадан квартплата төлөш керек. Мына бул ай да уже башталып калды. Банкка акча түшсө эле бизге сизге чабабыз деди. Мен уже кайрадан чыдамым кетип, кайрадан бардым. Мурда күн дагы барып келдим. Байке, эмне болду үй десем, пятница күн бардым. Кайрадан эле айтты. Үй акча түшө элек, дагы күтүп туруңуз деди. Анан биринчи этажга түшүп келатсам, бир бала ыйлап атыптыр эже менен кошо. Анан кийин жаным чыдабай бардым. Эже, эмне болду сизге дедим.
Ой, бабам дейт. Биз дагы ушунда алданып атабыз. Ну, корпоративка ишенип биз мына биз дагы жүрөбүз. Үй жок. Иштеке жок калдык биз дагы деп ыйлаган киши көп болот. Ошентип биз Ак жол айылынан туура эле Бишкек шаарындагы Москва көчөсүндө жайгашкан Ислам финансы кооперативине жөнөдүк. Ислам финансы кооперативинин жетекчиси Бакыт Орозобековдун өзүнө жолуктук. Азыр биздики Кудай буйруса акчабыз түшөт деп атпаймынбы? Түшкөндөн кийин ал маселенин баары токтойт. Азыр биз графиктен артта калдык. Мына как раз силер да жакшы келип калыпсыңар. Мен баягы акчам келгиче деп элге кайрылуу иштеке жаза элек болчумун. Азыр акчабыз келгенде Кудай буйруса колубузга түшсө приемду токтотобуз. Полный. Бир да киши кабыл албайбыз. Мен акча түшкөндөн кийин кайрылуу жазайын деп аткам. Кайрылуу өзү эле болуп калган алды окшойт силер аркылуу. Эмнеге дегенде азыр ушул ИФКга акча келсе биз төлөйт элек деген адамдарыбыз да бар да. Силердин акчаңар түшсүн деп күтүп аткандар да бар. Ошон үчүн алар келгенде сүрмө топ болуп кетпесин. Биз графикти же биякты берип бүтө албай, же жаңы келген кишилерди кабыл ала албай ортодо кыйналып калабыз деп командабыз менен чечим чыгардык дагы. Акчабыз келгенде приемду токтотолу. Только выдача оформления менен иштейли. Пока графикти колап жеткенче. Андан кийин калганын кийин кабыл алып баштайлы. Менин өзүмдүн пайшиктеримде күтүп аткан чыдамсыздык менен баарыңыздарга мен туура түшүнөм. Туура түшүнгөн үчүн ушул жерде эртеден кечке кетпей сиздерди кабыл алып отурам. Анткени сарсан болосуңар, ал акчаны силер кандай азап менен кандай канча жыл чогултканыңарды да билем. Анткени мен өзүм квартира алып жүрүп беш балам менен ал жолду өзүмдүн жөнтөрүм менен сезген кишимин да. Анан азыр Кудай буйруса ар кандай болот. Элдин оозунда элек жок деп коет, ар кандай сөздөр айтылып атат. Инвестор жок. Булар бизди алдап атат дегенде алардын баарын угуп атам. Бизде инвестор жок болсо мен мынтип отурганын кажети жок болмок да. Эртерээк силерди да кыйнабай, өзүм да кыйналбай туура түшүндүрүп эле ишти токтотмокпуз да. Кудайым буйруса мынакей уже акчабыз келе турган жетип калдык. Бул оңой иш эмес экен. Акча кайсылай? Кайсылайда болуп калат ошондо. Мына ушул 1-2 жуманын ичинде эле ушул жума же болсо аркы жуманын ичинде келип калды. Эми аны деле элим билет. Мен уже кийинки жума деп баягы үмүт менен келатып көп жолу жуманын айттым. Алдында мойнума алам. Бирок ошол уже бышып жетилип калдык, Кудай буйруса. Сүйлөшүп баардык баягы барьерлерден өттүк да азыр ошол инвестордун которо турганда жери калды. Ал которуп келсе кичине баягы дагы так айта албай аткан банковский процедуралар кандай өтүп калат, ал акчаны кандай канча убакытта акча колубузга тийип калат, ошон үчүн кичине так алып атам. Кудай буйруса болот, баарыбыз үйлүү болобуз. Графиктен кечиккенибиз дагы алдыда тургандарыбыздын баары эч сарсын болбогула, кыжалат болбогула. Сиздерге да чоң рахмат. Менин баягы элге кайрыла турган жүгүмдү дагы бир сыйра жеңилдетип койдуңар да. Анткени мен өзүм акча келгенде айтайын, мен көп айтып атпайбы, эмне үчүн чалбайсыңар, эмне үчүн айтып койбойсуңар. Акчабыз жок эле чала албай атабыз. Акчабыз келгенде баарыңыздарга чалабыз. Баарын кезек-кезек менен бул жерде кыргызчалык ага тууган доос анан очередьте жылдырып кетти деген болбойт да. Бүт баары өзүнүн кезеги менен алышат. Ушундай жооп уктук. Биз да ишенгибиз келди. Бирок акчасын салгандар турак жайга ээ болмоюн ишеним артуудан өзүбүздү оолак кармап турабыз. Бул маселеге Ислам финансы кооперативине дагы кайрылчу күндөр бар. Белгилей кетүүчү жагдай, келечектеги ошо кайрылууда каражатын салган карапайым калктын баары үйлүү жайлуу, авто унаалуу болуп калышыптыр деген кубанычтуу кабар тарасак экен деген үмүт тилектебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу проблемаларды көтөрөт. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны көйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз болот. Анан да лайк басып сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз.
мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.